14-апрель дүйшөмбү. Бишкектеги Көксай курулуш базарында өрт чыкты. Өрттүн аянты болжол менен 400 чарчы метрди түздү. Учурда өрттүн чыгуу себеби жана келтирилген материалдык чыгым такталууда. Кезектеги туристтик поезд Кыргызстанга келди. Германия, Англия, Швейцария, Сингапур, Нидерланды, Канада жана башка өлкөлөрдөн келген 91 турист Ысык Көл облусун жана Бишкекти кыдырышты. Ысык Көлдө Салатый Пески пляжы реконструкцияланууда. Айыл чарба министрлиги сүттүн так баасын аныктап бекитип берди. Баа сүттүн майлуулугуна карата 32 сомдон 45 сомго чейин белгиленди. 2025 жылдын алгачкы 3 айында Кыргызстан мамлекеттик карызды төлөөгө дээрлик 20 миллиард сом бөлдү. Транспорт министрлиги Бишкектин түндүк айланма жолунун эскиздерин көрсөттү. Орусиядан ташылып келген 16 000 литр жасалма сүт азыктары артка кайтарылды. Массалык башаламандык даярдоого жана уюштурууга аракет кылган 2 жаран кармалды. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы дин иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча улуттук агенттик болуп өзгөрүлдү. Садыр Жапаров жарлыкка кол койду. Япониянын Осака шаарында өтүп жаткан Экспо 2025 көргөзмөсүндөгү Кыргызстандын павильону инновациялык технологияларды жана бай улуттук салттарды айкалыштыруу менен чыныгы сенсация жаратты. 15 апрель шейшемби. Чет элдик номурлуу унааларды легалдаштыруу жөнөкөйлөштүрүлүп, төлөм кыскартылды. Өлкөнүн тышкы соодасы 13%га төмөндөп $2 миллиард түздү. Ошол эле учурда ЕАЭП өлкөлөрү менен өз ара соода жүгүртүү тескерисинче өсүштү көрсөттү. 2025 жылдын алгачкы 2 айында ал $723 миллион түзүп, былтыркыга салыштырмалуу 17%га өскөн. Кыргызстанда орточо айлык акы 39 456 сомду түздү. Балыкчы шаарынын кире беришиндеги атактуу экопост бузулду. Анын ордуна туристтик комплекс курулат. Кыргызстан жана Бириккен Араб Эмираттары айдоочулук көлүктөрүн өз ара таануу боюнча меморандумга кол койду. Микро, кичи жана орто ишканаларды колдоо долбоорун ишке ашыруу улантылууда. 1 апрелге карата берилген насыянын жалпы суммасы 8 миллиард сомдон ашып, 11,5 миң ишкер колдоо алган. Бишкек-Ош унаа жолуна узундугу 750 метр туннель куруу пландалууда. Транспорт министрлиги япониялык компания менен келишимге кол койду. iPhone 16 жана Samsung S25 үлгүсүндөгү болжолдуу баасы 700 миң АКШ долларын түзгөн уюлдук телефондорду мыйзамсыз алып келүү аракети токтотулду. Быйыл жайга карата Бишкекте 1,5 миллиондон ашык гүл өстүрүлөт. 16 апрель шаршемби. Талас облусунун дарыяларына 20 миң сиван форель чабактары кое берилди. 1 майдан 11 майга чейин бардык калкты тейлөө борборлору майрам күндөрүнө байланыштуу ишин убактылуу токтотот. Жарандарды тейлөө 12 майдан тарта стандарттык график боюнча жанданат. Бишкекте Кыргыз Билд 2025 ири эл аралык курулуш көргөзмөсү өттү. Иш чарага Беларусь, Германия, Испания, Казакстан, Кытай, Россия, Туркия, Өзбекстан, Украина, Түштүк Корея жана Кыргызстандын курулуш, энергетика жана өнөр жай тармагынын лидерлери катышты. Жерди мыйзамсыз пайдалануу менен күрөшүүдөн өлкө бюджетине 5 миллиард сомдон ашык киреше түшкөн. Жыл башынан бери 4 миңден ашык жумушсуз жарандар жумушка орношту. Кара сууда дээрлик 62 миллион сомдук 2 жер тилкеси мамлекетке кайтарылды. Садыр Жапаров дагы 476 үй бүлөгө батирлердин ачкычын тапшырды. Кыргызстан 2 айда 12 миллион долларга 245 миң тоннадан ашык көмүр экспорттоду. Жогорку кеңеш кезектеги президенттик шайлоонун датасын бекитти. Шайлоо 2027 жылдын 24 январында өтөт. Ал эми жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо 2026 жылдын ноябрына белгиленди. Казакстан Ысык Көлдөгү пансионаттарын 5 жыл ичинде модернизация кылбаса, алар Кыргызстанга өтөт. Жогорку кеңеш тиешелүү протоколду ратификациялоону 3 окууда жактырды.
Май айындагы майрамдарда Аларча жаратылыш паркына автобус каттамы уюштурулат. Каттам эски аянт менен Аларча паркын бириктирет. Автобустар саат 8-ден кечки 7-ге чейин каттайт. Зарыл болгон учурда иш тартиби кайрадан каралып чыгат. 17 апрель бейшемби. Кыргызстанда ири эко-долбоор башталууда. Жаратылышты калыбына келтирүүгө 52 миллион доллар багытталат. Айрым ишкерлер салык декларациясын тапшыруудан бошотулду. Орто токой жана куланак гэстерин курууга 163 миллион доллар бөлүндү. Бишкектин түштүк батыш тарабындагы Төмөнкү Орок айылында бир жаран эч кандай уруксат кагаздары жок эле көрүстөн уюштуруп алганы аныкталды. Ал ар бир жайды 40 000 сомго сатып жүргөн. Кыргызстанда дрондор аркылуу темир жолдун жанында өскөн чөптөргө гербицид чача башташты. Заманбап технологияларды колдонуу өзгөчө аномалдуу ысыктын шарттарында өрт чыгуу коркунучун минималдаштырууга жана темир жолдогу коопсуздуктун деңгээлин жогорулатууга жардам берет. Адылбек Касмалиев Каракол жана Чолпон Ата шаарларында ипотекалык үйлөрдүн курулушу менен таанышты. 21 апрелде Бишкек шаарында жылуулук тармактарынын тыгыздыгын пландуу текшерүүлөр жүргүзүлөт. Жумуштун жүрүшүндө түтүктөрдүн жарылуусу, жолдун бетинин бузулушу жана жылуулук тармагынын зонасында жайгашкан аймактарды суу каптап кетиши мүмкүн экенин муниципалитет эскертүүдө. Билим берүү министрлиги бардык мугалимдердин кесиптик ишмердүүлүгүн баалоо үчүн KPI киргизет. Кыргызстанда Санарипсом расмий түрдө улуттук валюта катары бекитилди. Президент Садыр Жапаров тиешелүү мыйзамга кол койду. 18 апрель жума. Кыргызстан акыркы жылдардагы эң жогорку экономикалык өсүштү көрсөттү. 2025 жылдын 1 кварталынын жыйынтыгы боюнча ички дун продукция 13%га өстү. Улуттук статистикалык комитеттин маалыматы боюнча каржы сектору 2024 жылдын аягына карата кирешесин 2 эсеге көбөйттү. Уюмдардын жалпы кирешеси 85,5 миллиард сомду түздү. Салык органдарынын кызматкерлери ишкерлерге мыйзамсыз айып пул салган. Башкы прокуратура салык кызматынын 25 кызматкерлерин жазалады. 2025 жылдын 1 кварталында республикада 98 000 тонна эт өндүрүлгөн. 2024 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 2500 тоннага же 2,7%га көп. Кыргыз алтын 2024 жылга өлкө бюджетине дээрлик 13 миллиард сом дивидендтерди бөлөт. Борбор калаадагы 2 прораб курулуш гипермаркети банкрот деп табылды. Саламаттыкты сактоо министрлиги баштапкы медициналык санитардык жардам мекемелеринин ашыкча отчеттук жүгүн азайтуу боюнча чараларды баштады. Башкача айтканда, поликлиникалардын дарыгерлери ашыкча отчеттук жүктөн кутулат. Президенттин мүлктү башкаруу башкармалыгына караштуу Air KG авиакомпаниясы жоюлду. Садыр Жапаров фамилияларды кыргызча жазуу боюнча мыйзам долбоорун кайра карап чыгууга жогорку кеңешке кайтарды. 19 апрель ишемби. Бишиналиев көчөсү мыйзамсыз соода жана жарнактардан тазаланды. 29 көрнөк жана мыйзамсыз орнотулган 67 жарнак такталары демонтаждалып, 11 мыйзамсыз соода түйүндөрү жоюлду. Эл аралык издөөдө жүргөн Кыргызстандын жараны Тилекмат Кудайберген уулу Бириккен Араб Эмираттарынан кармалып, Кыргызстанга жеткирилди. Камчыбек Ташиев Жалал Абад облусунун милиция кызматкерлерине жаңы кызматтык унааларды тапшырды. Жалпысынан 2025 жылы чыгарылган 20 унаа берилди. Президент Садыр Жапаров жубайы Айгүл Жапарова менен бирге Аларча мамлекеттик жаратылыш паркына барып, жарандар менен жаратылышта эс алды. Быйыл туристтик сезон май айынын расмий майрамдарында Кыргызстанды майдын ритминде ач деген уран менен старт алат. 20 апрель жекшемби. Президент Садыр Жапаров кыргызстандык православдарды Пасха майрамы менен куттуктады.